Assalamu алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Менин айылым көрсөтүүсү эфирде. Бүгүн биз өзгөчө бир айылга келип отурабыз. Баткен облусунун Кадамжай районуна караштуу Тамаша деген айылга. Аты өзгөчө аталыштагы бул айылдын бир күндүк жашоо турмушун жана Тамаша айылы эмне үчүн Тамаша деп аталып калган сиздерге кенен маалымат берүүгө аракет кылабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Алгач айылга киргенде эле кылым карыткан мечитке туш болдум. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр Тамаша айылындагы 1904-жылга таандык, ошол жылы курулуп ишке берилген мындай бир өзгөчө таң калыштуу, өзгөчө мындай жасалгалар менен салынган мындайча айтканда эски мечитке келип отурабыз. Бул жерде ошол эшендер жашап өткөн, ошолор куруп салып, ушул бүгүнкү чейин ушул айылын эле сактап келатат экен. Ооба, бул ичинде турган мечитибиз 1903-4 жылдарга таандык, өткөн кылымдардын башында курулган, Ак Эшен ата тарабынан курулган, ушул аймакта жашап өткөн эшендер тарабынан курулган. Курулганы өзгөнчө бир мааниге ээ, ылайдан курулган. Курганда усталарды Тажикстандан алып келишкен экен. Андан кийин ылайыны төбө менен бышырып, өзүңүздөр көрүп турган ушул дубалдар 1 метрдин айланасында калыңдыкта курулган. Мечит негизинен аябай бышык курулган. Кийин ошол тарыхчылардын айтуусу боюнча СССР мезгили орногондон кийин бул мечитти бузушка аракет жасашкан, бирок жергиликтүү калк, ушул жерде жашаган молдолор тарабынан мечитти сактап калуу үчүн кампага айландырышкан экен. Союз учурунда ушул көрүп турган мечитибиз кампага айланып, бузулбай калган дагы. Кийин союз кулагандан кийин элдин колуна кайрадан берилип, 1993-жылы реставрация кылып, айыл астындагы айвандар ууланып, эми негизинен мечитибиз бир кылымдан ашык жашоонун жашады. 5 убак намаз деле окулбайт, негизинен айт намаздарды окуйбуз ушул жерде. Мечитибизди тарыхый мурастарга киргизип сактап калышыбыз керек. Демек, бул мечитти ошол өзгөчө тарыхка ээ болгондугу үчүн тарыхый мурастардын катарына киргизип сактап калышыбыз керек. Себеби эски орнаменттер ошол бойдон сакталган, ошол учурдагы кечтелер, мына дубал көрүп турганда. Олордун бардыгы кол эмгеги да? Ооба, кол эмгеги баарысы. Бир да станок иштеген эмес ушуга. Чындыгында мен көрүп азыр аябай таң калып атам. Келгенде суктанып аябай болот. Негизичи бул тарыхый мечитке айландырганыбыз мындай жакшы негизи. Элдин жамаатыбыз да ошону нерсе кылат. Ата бабаларыбыз да ушундай улуг инсандар болуп, ишан болуп, өзүнүн караматтары менен нерсе болгондугу үчүн ушул жерде эшик ачып отурам. Мен азыр нерсе чебиреси боломун, Ак Эшен атанын. Ак Эшен атанын чебиресисиз болсо? Ошол нерсе болуп, ушул жерде түтүн атып, ушул жерде карап, ушул мечитте беш убак намазга аракет кылып, жума намаздары да айт намаздары өтүлөт, там айткандай. Ак Эшен атанын аты Мухаммад Умар. Мухаммад Умардын баласы Абдыкадыр Эшен. Ак Эшендин баласы дагы Абдыкадыр Эшен. Ондан кийин Мамадан Максым деп Абдыкадыр Эшенден калган. Бул кишиден Сыражидин Максым Урпактары ушул жерде бүгүнкү күнгө чейин жашап келатат. Бир кылымдан ашык турган мына ушул устундар, жыгачтар ошондой эле кооздолуп жасалган мына бүт бардыгы оймолору кол иши десек болот, кол өнөрчүлүгү. Көрүп атасыздар, мына боектордун ошол учурдагы боектор экен. Бүгүнкү күнгө чейин бир дагы өңүн өзгөртпөстөн, бозоруп кетпестен же башка нерсе болуп кетпестен, бүгүнкү күнгө чейин ошо даана бардыгы ошол учурдагыдай сакталып турат. Аябай таң калыштуу. Мен көрүп таң калып бүтө албай атам. Мен жами өткөндөрдү, ата бабаларды
Eşin ataşlarımızda Uda rahmat kan bolsun, yerleri cennette olsun, ahiretleri rahat bolsun. Allahu ekber. Sizlerge dagı. Ошондо бул күмбөз кимге таандык? Бұл күмбөз мәшһүр Тәжікстан жақтан қожалар келген екен. Шу өзде кел жатып, біреуі шетте қаза урат екен. Қожайы Шайқи Маслиддин деген. Мен уну шетке қойышып, анан ошо бирге келгендер таяқтарыны сайып кеткен екен, айландырып жайхананын атырабыга. Oğlan 12'te terek vardı. Şu yerde, şu tereklerde atıdağın 12 terek bolup atalıp kalırken, oradan terek de koyuyoruz hazır. Ol burada 12 terek. Азыр бул жакка баш багып көрсөк болобу? Көрсөтпөйсүзбү? Бисмилlah. Бул сырты Sırtı kreske olgunken de eldeki bronzu kreske olsun. Şu eski kreske oydu turattı. башкача экен а бул? Başlayacak. Kandığı en Чындыгында бул айыл тарыхка бай экенин жоон тери менен сезип атам. Могу күмбөз дагы жанагы мечиттен мурун мечит салынганга чейинки күмбөз бүгүнкү күндө ушул жергиликтүү эл ушинтип үстүн калкалап сактап келе жатат экен. Anan işen atalar bardığını kestirip mescitte işletken, mescitte işletkenden keyin oşo kesip yatkan ustalarga bir öpüğünü koyup koygular. Nezakette bolup kalsın dep iki tarafını kaldırıp koygan eken. Эки данабы? 2 dana. Anan Мындан караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр мен мындай кичине жерин кучам жайып көрөйүн, көрүп атасыздар. Дагы мендейден бир 3 же 4 керек да, ошондо бир 5 кучак, 4 кучак, 5 кучак деп койсок болот да. Эми бул кайсы жылдары эгилип, бүгүнкү күнгө чейин ушинтип көгөрүп көкмөк болуп турганына жергиликтүүлөрдүн айтуусу боюнча бир 300 жылдан нары деп айтып атышат да. Ага деле ишенимдүү деле көз караш менен карасак болот. Мына теректин чоңдугун караңыздар. Анан өзгөчөлүгү бул терек кандайдыр бир кубулуштар менен бир аз курагандары өзү түшүп, калганы көгөрүп тура берет экен. Бул тамыры да өтө терең кеткен окшойт, ооба. Терең, ошон үчүн турат да, бул шамалда да учуп кетишти. Кучак жеткис терек деп ушуларды айтат да. Аба ырайы дагы өзгөрүп, жаан жаап баштады биздин келишибизге. Салкын болуп калыптыр аба. Салкын болуп калат. Эртең менен кечкурун düşүүсүң. Күндүзү ысыйсың, салкын жер. Өтө ысыбайт бирок, а? Өтө ысыбайт. Өтө ысыбайт. Жакшы. Таң калыштуу. Зайра кантип атасыздар анан? Кудайга шүгүр дейлик. Жакшы жашоо уланып атат. Аябай жакшы. Бул тамаша деген кандай аталып калган бул? Тамашалашып эле тамаша болуп калганбы? Бир уруу элбиз. Уруубуз, чоң уруубуз Найманга киребиз дагы. Анын ичинде тамаша айылы Бөө Найман болот. Болгондон дагы Бөө Наймандагы анан баардыгыбыз бир атанын балдарыдай чогуу ынтымакта жашайбыз. Жалпы жонунан тамаша деп аталып калган жөнүндө суроо берип калдыңыз. Тамаша дегенин себеби эки түрдүү жагынан айтсак болот. Биринчиден бир келген адам карасаңыз аябай кооз, дөңгө чыксаңыз дээрлик бардык жагы шергана, маргалан, шаймардан тарапка чейин бардыгы кенен кесир тамаша кылып көргөнгө ылайыктуу да. Айрыкча мынабы тоого чыксаңыз, тетиги алыс аймактар эрте менен жазда болсо жап-жашыл арча көздүн суун кайнаткан учурлар бар да. Ошон үчүн болсо керек. Анан элибиз Айлана чөлөнү тамаша кылып деңиз, э? тамаша кылганга аябай сонун бир жагы. Анан элибиз куудул, шылдың чырак керет. Азыр кеш келет. Ошон үчүн тамаша көйдөшүп, күйгө аябай
жақында ошол жагада болуш керек. Анан кийин дагы бир учурлар белгиленет, баягы Мык хандын мезгили. Мык хандын мезгилинде де бул негизинен тарыхый адабияттарда Мык хандыгы жөнүндө өтө сейрек кездешет да, дегеле айтылбайт эле. Бирок элдик уламыштарда биздин айылыбызда ошол Мык деген айылыбыз бар, чакан. Маалла бизчеси. Ошол буга далил. Анан кийин тиги Мык хандыгынын борбору Бегимжан Дөө деген жер болгон экен. Ошол борбор болуп анан кийин ал чоң айылды, чоң шаар экенденде. Шаарды аябай Кытайдын сепилине кылып дуал менен айландып курчап, ичине суу алып кирип, өтө жакшынакай маанада жашашчу экен. Ал эми жакын турган мынабу Жоңгар хандыгы, ойроттор, калмактар анын байлыгына, жашоо шартына көзү күйүп дайыма аларга көз атат экен да. Ошентип кантип алыш керек дегенде анан бир акылман айтат экен, муну хандын бир Бегимжан деген аялы бар. Аны өтө жакшы көрөт. Жана ага бардык сырын ошого айтат. Ошону колго алсаңар, ошондо силер максатыңарга жетесиңер дейт. Анан ойлонушуп отуруп анан кийин баягы бир жес кемпирди табышат дагы, баары бала кирип ал ошого киргизип беришет дагы, ал хандын ошо үйүнө көлүн алып аябай жакшы мамиле кылып деген анан кийин хан айымга жетет да. Ошону алда отуруп анан кийин анын сырын билгенде көрсө атайын жер асты менен ылайдан куур кылып сууду мына Испайрам деп коебуз. Испайрамдан Бегимжан Дөөгө алып кеткен экен. Эгерде Испайрам суусунан анан ошондо дейт, силер бир кап саманды алып Испайрам суусун башынан салсаңар, кайсыз бир жерге барганда айланчыктап суу неме куур турган жерде айланып ошого кире баштайт. Ошол жерди жапсаңар эле силер неме дейт, силер максатыңарга жетесиңер. Шаарда бир жума суу болбосо, алар жөнүнө дарбазаны ачып силерге кол күчү берет дейт. Ошентишет. Анан кийин алги Бегимжанды эгерде сен неме болсоң, Жоңгар ханына хан айымы болосуң деп ага сөз беришет. Ошентип анан баягы хан айымы негизинен жакшылыкты билбей калат экен да. Ал эң биринчиден жакшы көрөт дейт. 10 та аялды жайында көлөкөсүн чымындан учуруп туруп аркасынан сүзүрүп жүрчү экен, ээрчип жүрчү экен дейт. Күнүнө же болбосо бир жумасына 1-40 койду сойдуруп, анын чучугуна аш кылып берчү экен. Ошо жакшылыгын байкабай, анан Жоңгар ханы баргандан кийин сен ушундай кылып сени сыйлаган өзүңдүн жан жубайыңды саткан, сен мени деле сатасың деп анан кийин баягыны жазалагыла деп тамашага баягы чачы менен байлап, анан кийин аны тиги айгырды, азоо айгырды кое берет дейт. Ошол жерден тополуң болуп анан ошойтан жазасын тарткан дейт. Мен түшүндүңүз да, ошол кыска айтпасаңыз аны жанагы атка сүйрөтүрүп, бул жактан тамаша кылып, тамаша кылып чоң тамаша болгон экен. Ошонун тамаша деген ат калган. Бегимжан Дөөнү деген жерибиз бар, Өзбекстанга карап калып кыргыздар жашайт. Ошол аймакта ошол эле Бегимжанды кийинип алып көмгөндүгү жөнүндө Дөө бар, ошонун атына калган. Ошол айылдын аты Бегимжан Дөө. Мындай фактыларга караганда Мык хандыгы чындыгында эле бар экендиги жөнүндө маалыматтар бар. Анан тышкары өтө кеңири жайлоо, анан кийин тамашага бап экен дагы Мык хандыгы жаз мезгилинде келип бул жерде сайран куруп, Карнай, Сурнай, оюн тамаша, улак, ар нерсе жакшы көңүлдүү нерсе өткөргөндүгү үчүн дагы тамашага ылайыктуу деп тамаша аталып калды. Зайрага абдан сонун маалыматты айттыңыз. Айыл жөнүндө дагы сонун маалыматтарды айттыңыз. Ынтымагыңыздар бекем болуп, айылыңыздар күндөн күнгө өсүп өнүгө берсин. Бар болуңуздар. Рахмат энем. Барыңарга шүгүр. Келип эң алыскы четки айыл кыштак дебей биздин көңүлүбүздү көтөрүп, кыргыз элине ушундай биз жөнүндө маалымат берели деген тилегиңердин ишке ашырса, мен аябай ыраазымын. Рахмат, бар болуңуз. Бар, рахмат, аман болуңуз. Ассаламу алейкум. Урсат экен. Алейкум ассалам. Калгандайсыз? Келдиңиздер. Саламатсыздар, жакшысыздар. Тынчпы? Амансызбы? Кудайга шүгүр. Келдиңиздер. О, ишти катырып атат окшойсуз. Болуп атат, иш башталат, Кудай кааласа мына. Кыргыздын кылып каткан осхобузду кылып атабыз да ушундай. Бул жерде жез
уже çokta turat. Sok. Kuda kalsa az çoy oz bunu şu. Айлыктардан угуп келдим. Rahmat. Сизди ооз комуз жасайт депчи. Rahmat. Охо. Bunda bu çörekte bu canağı at takasına okşaş bu gidip bu şu negizinde ben şu. Yok bunu ay. Gördünüz mü? Kışayıp ketmiş ağırlar Bu en bir benim canağında. Taş olur olsa kışayıp ketmiş ağırlar Kışayıp ketmiş ki bunu böyle kavimde kendisi kıyım olup hatta. Koyuyor kışayıp ketti bu şu. Hadi biz bunu çoyup özü kalbine getiririz. Üstüne çaylı kaynatıp aslında temir kaynatат ekensizler. Şunda vurduk da bu cağı şey. Onda akıl olsa bol oya kaldı. Бул өнөрчүлүк менен канча жылдан бери электроник калтасыз? 30 yıl oldu bu öner elektronik menekşe. Bu öner ne akem var ya. O şöyle akem bana üretip ketken. Bu жерде меткасы var özünüz görün bunu. Ha, бул жерге белги коюп койгон экенсиз, а? Belgi. Bu belgi var. Uşul belgiye yetiş gerek vurgandaçı. Görüyorsunuz mu? Çoyup deseniz, ha? Çoyup жеткиш керек да. Жеткилгенден андан кийин ошол кайрылса башка кылса болот. Чойган жез ушунчалык неме келди даражага. Оху, кармап көрсөм болобу, ысык эмеспи? Жок. Муздап калыш керек, а? Бул муздап калыш керек о. Ha? Oo. Biraz ısı eкен. O belingizge keliptir, ha? Ошол белги келди. Ого. Сиздин көзүңүз деле өлчөм болуп калган турбайбы? Я бул иштей берсең ошол болуп турбайбы? Буну эми ийесизби? Бул мындай да. Ромбик болуп турат, көрдүңүзбү? Как китичке окшоп турат, ромбик болуп. Бул баягы мен айткан кышайып кеткенде, урганда, жатып калганда болбойт. Потому что мына гран четки капталы. Ийгенде карап туруңуздар. Азыр ийебиз. Бул жерде меткасы бар, көрдүңүзбү? Ого, баарына белги коюп алат экенсиз да. Анда болсо размер менен болсо болот да. Бул жанагы О. Азыр бизге ушул жерде туруп эле бир ооз, даяр ооз комузду даярдап берген турат. Ага. азыр Кудай кааласа даярдайбыз. Мына караганда экөөнүн өзү бирдей болуш керек да. Кайсы? Көрдүңүзбү? Бизде бир деңгээлде туруш керек. Көп урсаң да болбойт да бунун үчүн. Көрдүңүзбү? Азыр буну тиз алабыз. Жанагы. Наны? Ошо. Көрөсүң? Бу ийгенде тилине. Мына ямаса карап ийиш керек да, алдына карап. Ото кеблер ондай кылса болбой калат андачы. Ушунда жакшы көңүл буруш керек жеринечи. Ушусунан көңүл буруш керек деңиз да? Ого. Сиз колуңуздун учу менен эле баарын ийип атасыз го. Мында вот так жанагы. Өзүм чертемин. Ырдап да коесуз. Ырдап да коёмун. Жакында бир китеп чыгардым. Жанагы чоң көлөм эмес мындай эле. Кичинерээк кылып. Өзү ылайлык кичинекей кылып турчу. Мына ушинтип агабыз өзү сынап, өзү чертип көрүп, мына ушул устаканадан чыкканга чейин баардыгын даярдап, ушул жанагы биздин таланттуу инсандарга даяр кылып берет экен. Эми ушунча болуп калды, бир ырдап бербейсизби эми? Тамаша айылына kuş gelipsizler, kuş gördük, azim eman.
Барбалыңызда. Урматтуу көрүүчүлөр, агабыздын азыркы жок жайдан чыккан талантта мен аябай таң калдым. Бул ышкырганды каяктан? Биз бала кезде мал менен чоңойдук да. Ошондо мал айдап жүрүп ошондо ышкырганмын да. Андан кийин уже карасак ышкырса болот да. Кандай ар кандай түрдө булардын үнүнө келтирсек болот, башка болот. Дагы кандай ышкырыктарыңыз бар? Mezgil boylап elim talay жаратат, көргөндөрдүн көрү тартып каратат, мекенимдин ыйык туусун көтөрүп, мына бүгүн кыргыз эли азаттыктын жолунда алга карай баратат. Колуңузда кубат Тола Кудай калса. баягы жан дүйнөңүздө талант дегендей. Мен мындайда ушул устуканага кирсем, ички дүйнө башка жака кетет. Жан дүйнөңүз, Жан дүйнө. Эмне дегенде бул эрги боласың биринчиден, экинчиден кылган жумушуга канаттанасың. Өткөн ата бабаларды, өткөн доорду көз алдыңа элестетесиң. Шыгып бир башка жан дүйнөгө киресиң да. Бул түшү болот, футляры, то есть. Футляры бул азыр 50% түкөн футлярнын. Ал жамаштырылат. Бул жакта да бир даяры бар экен да. Ичинде бул жакта турбайбы? Ичинде көрдүңүзбү? Оскоңузду ичке салат бул жагына. Анда мына даяр болгондун мынага бош идишке салып коюшубуз керек экен, а? Даярны бош ичке салбай, сындырбай, астерлеп, кадырлап. Буга дагы аяр мамиле жасаш керек, деңиз. Көрөбүз, мындай болсабыз, бул кутучасы болуп кала берет, өзүңүз көрүп мына. Бул тоо гүлү деп коет бул. Тоо гүлү? Тоо гүлү. Жанагы Баткендин ай гүлү дегенде бул да тоо гүлү да. Көрбөйсүз мына баарысы. Бардыгы математический болгон да. Кырактары, узоллору, күндүн чыкканы. Сонун болуп, Жакшын ата бала. Сонун болуп, туура. Сыр болбосо эми баасын канчага баалайсыз эми? Ушу азыркы мезгилде 1000 сомдон турат го. Бирөөсү 1000 сомбу? Бирөөсү 1000 сом турат ушул жердечи. Арзан эмеспи? Жок, энди биздин усталардын чыгарган немеси ошондой да. Андан биз ошол 1000 сомго да макулсуздар. Макул, Андан кийин жана алып саталар бар, алар уже үстүнө коет да дальше кетет. Алып сатат да, үстүнө коет да үстөк. Дагы баасы көтөрүлүп кетет да, өзүңүз көрүпчү. А так бизге 1000 сом нормальный ыңгайлуу эле. Ыңгайлуу эле деп ойлойм да. Бирок мээнетиңизди көрүп ушундай көздүн нуру кетет экен, колдун күчү кетет экен, арзан эмеспи дегеним да. Мына сыртын жасаганга деле эптемес убакыт кетсе керек. Ал баары ошондой. Мен буга чейин Якутияда болдум да 1 жыл. Ушул именно Оскоңуздун тууралуу 1 жыл Якутияда жүрдүм. Ал жерде азыр китеп алып келгем, ал Якутияданчы. Анда көрсөтөм, орусча жазылган, англисче жазылган. Кантип кылат, кандай кылат якуттар. Якуттардыкы башкача болот. Алар чоң болот. Бирок алардын жанагы темирден жасайт. Баасы кымбат, туура. 5000 рубльге чейин экен. 5000 рубль. Бизде 5000 десең, андай таңыр качтуу карайт да, ушул нерсе 5000. Эми кичине эле 2 темир десеңиз. Ойлойт да. Мынакей, сонун. Бали, азаматсыз, ага. Кол өнөрчүлүгүңүздү көрүп, мен аябагандай таң калдым. Ага, мына экөөнүн эми бирөөсүн сатып алайын эми. Жок, мында кайлыгында. Сатып алам деп калдыңыз. Бул мен өзүм чыгарган Оскоңду сизге белек берүүнү чечтим. Ушул сизге Белекпи? Мен сатып алайын деп атпадым. Жок, анда жакшы болуп атканда сатып алсаңызчы. Ошондон келсеңиз 150 километр аралыкта энди берсек бул кандай усталар бере берет ал. Дыйканчылыкта. Эла, сиздерге агабыз мага белек берди. Мен негизи сатып алайын деп аткам. Рахмат сизге. Мен дагы сиздин берген ооз комузуңузду алып үйрөнүп бир мындай ооз комузчу болуп кетейин, Кудай кааласа, айтканың келсиң. Рахмат.
Кадамжай районунда жайгашкан Тамаша айылы деңиз деңгээлинен 1650 метрден 2000 метрге чейинки бийиктен орун алып, тоолуу аймакка кирет. Айылда 750ден ашык кожолук 3000ден тегерегинде калып жашайт. Элеттиктер негизинен дыйканчылык жана мал чарбачылыгы менен алектенет. Учурда Арашан багытындагы асыл тукум койлорду кармап, сандан сапатка өтүп жаткан учуру. Айыл ар тараптан өнүгүп, көчөлөргө асфальт төшөлүп, түнкү жарыктандыруулар коюлган. Тамашада бир мектеп, ФАП, спорт аянтчасы, мечит жана соода түйүндөрү бар. Суу сактагыч илгертен бар болчу эски. Ал бирок жараксыз болуп калгандыктан азыр мамлекетибиз колдоп Кадамжай райондук суу чарба башкармалыгы тарабынан мамлекет аларга бюджеттен акча каражатын бөлүп берип, алар өздөрү проекттерин жасашып, азыркы күндө былтыр ашар жол менен баштаган болчу. Айыл өкмөт тарабынан, Кадамжай администрациясы тарабынан жардамдар берилди. Былтыр ошентип ашар жол менен баштаганбыз. Быйылкы жылы жакын күндөрү күтүлүүдө. Келип ошол биздин Кадамжай райондук суу чарба башкармалыгы калганын улантып, ушул БСРди суу сактагач өзү бүтүрүп берет депчи. Биздин БСР жалпы аянты проект боюнча 2,5 гектар жерге суу сактагач болот. Ошо 2,5 гектар жердеги суу сактагач менен биз жайында 3 ай бою ошол эгиндерибизге суу коюп, буюрса сууга суу проблемасынан чечилүү алдында турат да. Таза суу боюнча айта турган болсок, таза суу бизде чечилген. Кудайга шүгүр биздин айылыбыздан чыккан Мажитова Бегайым Мажитовна деген карындашыбыз Бишкек шаарында турат, жеке ишкер. Ошол кызыбыз өз каражатынан 3,5 миллион сом бөлүп берип, ушул биздин Тамаша жалпы аралыгы 14,5 километр болгон суу эскилиги жеткен суу түтүкчөлөрүбүздү жаңылаганга жардам берди, жаңылап берди. Атам өтүп кеткен, атам жашаган, атам туулган айылга бир жакшылык кылып берейин деп байкесине кайрылган, атасынын инисине Момбаев Жанибек деген байкебиз бар. Ал мага чалып, айыл башы айылда кандай көйгөй бар, ушундай бир карындашы спонсорлук кылам деп атат дегенден ушу таза суу чечкенбиз эл менен макулдашып. Кудайга шүгүр азыркы күндө таза суу менен камсыз болгон, айылыбыз толук кандуу. Бир бала бакчада курсакпы деген ниеттерибиз бар, сүйлөшүүдө жүрүп атат. Бизде бала бакча болгон эмес алдан кийин. Бирок азыр ошо болгон жатат, Кудайга шүгүр. Андан кийин мамлекетибиз тарабынан мектеп курулган жатат эмки жылдардан буюрса. Тамаша айылын жайлоолоруна карай бет алдым. Көз жоосун алган кооз жаратылыш өзүнө тартты. Эс алуучулар үчүн атайын боз үйлөр тигилип, туристтерге шарттар бар экенине ынандым. Саламатсыңар, келдиңерби? Эс алган келгиле. Келишке. Бул жер сонун эс алып жай турбайбы эшке? Ылдый жактан көрүп келатып, аябай сустанып, каяктан келишет эс алуучулар? Жакын айылдардан эле келишет, көбүнчө Баткенден келишет. Ошо эс алуу күн ишемби базар күндөрү келишет, суббота воскресенье. Шемби жекшемби күндөрү келишет, Баягы коллектив болуп, достор, тууган урук ушинтип келип эс алып отуруп кетишет. Турбайбы? Качан баштадыңыздар буну эшке? 4 жылдай болуп калды. 4 жылдан бери ачылганына. Башка жактан да келишет туристтер? Өзбекстандан да чыгып турушат. Өзбекстандан, Шарт бар, суу бар. Суу бар, шарт бар, очок. Бир аз көрүп айланып чыксак болот? Болот, айланып көрүп чыккыла. Көрсөтүп чыкпайсызбы жүрүм? Менин эрким жолдоштукка беттешкен, начар элим айтпайт элем сезбесең, ичим жаман туз куйгандай атышат, бир кокогон курбуларды эстесем, эстен кетпейт ал бир жаштын күлгөн ай, эстен кетпейт көрүнсем мүлсүндөр ай, жалындагы. Айылдыктардын ар тараптуу талантына баа бердим. Апакебиздин ырын угуп, жайлоо кыдырып, бир топ эс алгандай болдум.
айылдан бир 5-6 чакырым алыста жайгашкан мына ушундай эс алуу жай бар экен. Азыр бир ирет кыдырып чыктым. Чынын айтканда абасы таза, суусу тунук, булактын суусу. Анан мындай бир жаратылыштын койдунда жайгашыптыр. Биздин ошол ички туристтер деле ушул жерге келип, Кыргыздын ушундай бир кооз жаратылышынын койдунда эс алып, сонун бир күнүн өткөрүп кетсе боло турган жай экен. Жигитке канча жылдан бери ушул кол өнөрчүлүк менен алектенесиз? Кол өнөрчүлүк менен мен 2 жыл 3 жыл болуп калды. Элдин буйртмасы менен иштейм. Эмнелерди тигесиз? Мен эт төшөк, жууркан, балыштарды, подушкаларды, жакөндөздөрдү тигем. Онун тышкарыда заказ болсо алып тиге беребиз. Жана кыздын септерин бүт эле даярдап бересиз? Кыздын септерин дагы буйртма болсо алып тигебиз. Кирешеси кандай болот анан? Кирешеси инде бир орозгарды кыймылдатып атат, өзүбүзгө жараша болуп атат. Бир күндө канча жастык даярдайсыз? Заказга карап кылабыз. Канча заказ түшсө, ошол буйртманы кылабыз. Ошол унта болсо унтаны бүтүрөбүз. Ошо заказга карап кылабыз. Эжекем жардам берет экен да. Ооба, бул эжеке жардам берет. Бул абра кылат. Баягы неме айтканда мен патта салам, кабышам, жардам берем да энди. Чогуу чараң иштейт экенсиздер да. Эми мен просто эле жардамчымын да буга. Анан мындай илгери бизде таар, кийиз, килемдер соккон эдик илгери. Вот жаштык маалы. Азыр эч ким ого умтулбай койду да. Баардыгы эле таяр мына жактан алып, жаштар ого көнбөйт, кыбайт. Ушу тээрге өтүп алдылар. Айылдар негизинен эмне менен алек болушат энеке? Бу жерде бизде энди биздин чарбачылыгыбыз мал чарбачылык. Мисалы үчүн бизде малыбызды өзүбүздүн малдарыбызды энди кээ бирөөдө 10 бар, кээ бирөөдө 5 бар. Өздөрү баягы сүт, айран, каймак, май, курут кылабыз дагы. Мисалы үчүн биз өзүбүзгө өндүрүп алабыз, өзүбүздүкүнө. Анан өзүбүздөн ашканды сатабыз, мисалы үчүн. Буга чейин канча кыздын себин даярдап бердиңиз анан? Буга чейин бир 10 чакты кылдым эми, эсеби менен эле кылып атам мен. Анан менде көбүнчө мындай акка саган төшөктөр заказ болот да. Анан азыр дагы заказ келди, анау рулон 20 эт төшөк агы менен деп. Онун тышкары мына оймодон 8 та келди. Азыр маналарды каап бүтүрүп койдум, саар кечап кетет, 12 таны заказ калгандар. Келишим баада эле. Келишим баада эле. Мен өзүм сенек койбойм, мисалы үчүн төшөгү көп болуп калат, балышы аз болуп калат, шуга карап келишим баада неме кылам. Иш оор болсо көбүрөөк сурайсыз. Жок, несап менен. Жакшы. Кызмат акымды эле алам да мен. Мындай сенен ашыкча кошпойм. Элге асаныраак болуш үчүн неме кылам. Элге дагы жеңилдик. Энди иштебегендер бар, иштегендер бар дегендей. Ошо шартыга карап бергениге карап алып беребиз кээ бирлерди. Манча бер дебейм. Өздөрү билет чеберлер канчадан тигишине. Ошого карап эмне кылам. Мына ошентип тамаша айылына болгон бир күндүк тамашабыз соңуна чыгып олтурат. Чындыгында бул айылды бир күн кечке кыдырып, жаратылышы кооз, эс алуу жайлары менен, өзгөчө таланттуу инсандар менен мени таң калтыра алды десем болот. Чындыгында эмне дейбиз, убакыт деген учкан куш экен. Мына ошентип аба ырайы дагы жаан жаап, күн күркүрөп турган мезгили. Кийинки көрсөтүүлөрдөн, кийинки айылдардан көрүшкөнчө аман туруңуздар, саламатта калыңыздар.